Океандар — жер жүзүндөгү эң сырдуу жайлардын бири. Адам баласы океандардын болгону 5 пайызын изилдеп үйрөнгөн, 95 пайызы болсо биз үчүн белгисиз. Ишенесизби, биз Марсты өз планетабыздан караганда көбүрөөк үйрөнгөнбүз. Жер жүзүнүн 71 пайызын океандар түзөт. Демек, биз жашап жаткан планета негизи суу планетасы. Океан түбүгө канчалык чукур киришиң менен инсан илими ушунчалык алсызданат. Акылыбызга сыйбаган аалам, чексиз караңгылык, сырдуу жандыктар, күн нуру жетип барбаган мейкиндик. Эң чукур жер — Мариана Тренч, 11 километр төмөн. Ал жерде басым ушунчалык күчтүү, плотту дагы сындырып салат. Бирок ушул басым астыда миңдеген жандыктардын түрлөрү жашашат. Биз ылдыйга дээрлик түшпөгөнбүз. Биз ал жерде эмнелер жашап жатканын толук билбейбиз. Жада калса, биз океан түбүнүн так картасыга дагы ээ эмеспиз. Жер атмосферасындагы кислороддордун эң чоң бөлүгү океандарда пайда болот. Бул нерсени гигант дарактар эмес, көзгө көрүнбөгөн фитопланктондор кылат. Аларды микроскоп менен гана көрө алабыз, бирок жер жашоосун кармап турат. Ар бир дем алганыбыз океан менен байланыштуу. Океандар жөн гана суу эмес, алар али ачылбаган дүйнө.